Жетим бала жолдо отуруп, колу менен жерге бир нерселерди сүрөтүн тартып отурган экен. Жетим бала, үстүндөгү эски кийими, курсагы ач, жерде бир нерселердин сүрөтүн тартып отурса, бул жерде отурган эжелерибизге окшогон бир эже келип, баланы карап: «Ой, балам, эмне кылып жатасың?» — десе, «Бейиш бөлүштүрүп жатам», — дептир. «Балам, эмне кылып жатасың?» — десе, «Бейиштен адамдарга орун бөлүп жатам», — дептир. Келген аял караса, баланын үстү кийимдери эски, курсагы ач, кыйналып турганын сезет дагы, кароосу жок балага деп: «Балам, ошо бейишиңден бир парча берсең», — дейт. Баткенде бир парча деп коюп, «Бир бөлүкчөсүн бер», — дептир. «Канча турат?» — десе, карап, эжеге карап, «2000 сом», — дептир. «Бейиштин бир бөлүкчөсүн мага да бер», — десе, «2000 сом», — дептир. Жанагы аял бул жетимдигин сезген, курсагы ач, үстү бүтүн эмес баланы сезгенден, Аллах жолунда жардам болсун деп, 2000 сом берип коюптур. Үйүнө келет дагы, аял кечинде жатса, түшүндө бейиште жыргап жүргөнүн көрүптүр. Бейиштин төрүндө, бактарында ойноп, күлүп жүрөт. Таң аткандан кийин күйөөсүнүн жанына келип: «Өмүр жолдошум, балдарымдын атасы, мен бейиште жүрүпмүн түшүмдө». Болгон окуяны айтат: «Кечээ келатсам, жолдо отурган бала бейиш бөлүп жаткан экен, 2000 сомго бир бөлүгүн сатып алдым эле. Аллах Таала насип кылып, бейиште мен жыргап, бейишке кирдим түшүмдө», — дептир. Аялынын сөзүн уккан эркек дагы, «Мен да бейиштен бир бөлүкчө алайын», — деп, баланын отурган жерин издеп келиптир. Келсе, кечеги эле жерде бала дагы колундагы таякчасы менен бир нерселер сызып отуруптур. Эркек келип: «Балам, эмне кылып атасың?» — десе, «Бейиш бөлүштүрүп атам», — дептир. «Бейишиңден бир бөлүкчөсүн мага да берчи, балам», — дептир. «Берейин, канча турат?» — десе, «2 миллион», — дептир. «Канча турат?» «2 миллион», — дептир. «Кандай эле 2 миллион болот? Кечээ менин келинчегиме болгон 2000 сомго берипсиң го, бүгүн эмне наркын көтөрүп алдың 2 миллион?» — десе, «Эмне, кымбат деп жатасызбы?» — дептир. Урматтуу мусулман бир тууган, аңгеме ушул жерде токтосун. Бейиш кымбат да болбойт, арзан да болбойт. Бейиш, жанагы жаш бала айтат дагы: «Кымбат деп жатасызбы?» — дейт. «Кечээ күйөө аялыңыз мага 2000 сомду менин көңүлүмдү алуу үчүн берген, менин көз жашымды артуу үчүн, менин көңүлүмдү көтөрүү үчүн, курсагымды тойгозуу үчүн, үстүмө бир жакшы кийим алсын деп берген. Бейишке бара турган жол бирөөдүн көңүл алуу менен де болот, бирөөдүн көңүлүн көтөрүү менен болот. Бүгүн сиз акчага сатып алайын деп атасыз, акчага сатылбайт бейиш», — дейт. Бейиштин жолу эмне экен, урматтуу мусулман бир тууган? Бейиштин жолу: бири бирибиздин көңүлүбүздү көтөрөбүз, бири бирибизди капа кылбайбыз, бири бирибизди кайгыртпайбыз.